Саламатсыздар ба, урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпыңыздарды жаңырган жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. А биз болсо Баткен телеканалынын эфир саатын түз эфирде улантабыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, өткөн жылдын соңунда, тагыраак айтканда 30-декабрь күнү өлкө башчысы Садыр Жапаров бир катар тармактын өкүлдөрүн Кыргыз Республикасынын социалдык экономикалык абалына салымын кошкон бир катар кызматкерлерди мамлекеттик сыйлыктар менен сыйлаган. Алардын катарында Баткен облусунан дагы бир катар кызматкерлер бар. Биз бүгүнкү программабызга дал ушул мамлекеттик сыйлыктарга татыраган медициналык тармагынын өкүлдөрүн чакырганбыз. Анда четинен сиздерге конокторубуз тааныштыра кетейин. Баткен облустук ооруканасынын хирургия бөлүмүнүн башчысы Абдуллаев Абдилаким Сейитович. Саламатсызбы? Жана ошондой эле саламаттык сактоо министрлигинин Баткен облусундагы координатор жана Баткен облустук үй-бүлөлүк медициналык борборунун директору Бөрүбеков Арзыбек Куртаналиевтер келип отурат. Саламатсыздарбы? Жаңы жылыңыздар менен куттуктап кетейин алгач. Рахмат. Айтсаңыздар, мына жаңы жылга кирип алдык, эми узап кеткен 2022 жыл сиз үчүн, жалпы эле сиз жетектеген ушул Баткен облусунун медицина тармагы үчүн кандай жылдардан болду, Арзыбек Куртаналиевич? Рахмат. Биринчиден ошол чындыгын айтканда бул 2022 жыл бул медицина кызматкерлери үчүн, эң эле Баткен эли үчүн абдан оор жылдардын бири болду. Ошого карабастан акыркы соңку окуялар абдан бул түрткү берди. Бирок медицина жаатында бир топ ийгиликтерге жете алдык десем жаңылышпайм. Себеп дегенде мына ооруканалардын курулушу, фельдшердик акушерлик пункттардын, үй-бүлөлүк дарыгерлердин ачылышы, ошондой эле тез жардам унаалары менен камсыз болушу бир топ алгылыкты иштерди алып бардык да. Анан бул оор жылдардын бири десек, бул ошол акыркы окуя, сентябрь айындагы окуя бул медицина кызматкерлери үчүн абдан бир чоң сыноо болду. Бирок баарыбыз ошол элдин кызматына баарыбыз бекем туруп, бизге ушул ооруканага түшкөн бейтаптардын баардыгына биз медицина жардам көрсөтө алдык. Бул стационардык деңгээлде дагы, амбулатордук деңгээлде дагы. Бул эми биздин баягы бир аз тажрыйба, дарыгерлердин баягы мекенчилдиги, патриоттуулугу абдан түрткү берди да. Ошондуктан бул 2022 жылда биз ушул элдин саламаттыгын ушул коргоодо, сактоодо бир топ өзүбүздүн милдетибизди так аткара алдык деп айта алам. Ал эми быйыл 2023 жылга бир чоң бир иш пландар менен буюрса аттанып турабыз. Мен элем ушу 23 жылдагы бир жакшы жемиштүү жылдардын бири болот деп эсептейм. Сонун азыр дагы ушул аткарылган иштер, пландар тууралуу алдыда дагы кененирээк маектешебиз. Ошондой эле өзүңүз үчүн дагы өткөн жыл бир жемиштүү жыл болду деп айтсак болот. Анткени мамлекеттик сыйлыкка татуу отурасыздар. Бул сыйлыкты алганыма абдан мен сыймыктанам. Себеп дегенде бул биздин ушул акыркы окуяларда, буга чейинки окуяларда ушу элге көрсөткөн кызматыбыздын бир бааланып, кызматыбыз бааланып кеч ошол Бишкек шаарында ушу мамлекет башчыбыздын, өлкө башчыбыздын колунан ушу сыйлыкты алганыбызга абдан сыймыктанып, ушу бул эми сыйлыктын бул бизге болгон бир дем күч берет. Кадыр баркыбызга бир аз болсо дагы ушул мындан ары белди бекем кылып иштегенге дагы түрткү берет. Ошондуктан бул сыйлыкты алып сыймыктанып мына коллективдин алдыбызда бул, мен ойлойм, бул мамлекеттик сыйлык бир эле жалгыз меники эмес, буга биз жападан баардык коллектив, ушул медицина кызмат, эмгек жамаатыбыз, баардыгыбыздын ушул талкмаган эмгегибиздин бир үзүрү, биз жетекчи катары ушул жерде көрсөтүлүп калыппыз. Мен ойлойм, ушул бул дагы кийинки сыйлыктарга дагы бир абдан бир түрткү берип, дем күч берип алып барганга дагы жакшы өбөлгө болот деп эсептейм. Сонун рахмат, Абдилаким Сейитович. 2022 жыл сиз үчүн жана ошол сиз жетектеген облустук оорукананын хирургия бөлүмү, жалпы эле оорукана үчүн кандай жылдардан болду, сиз да токтолуп кетсеңиз? Жакшы болот. Биринчиден учурдан пайдаланып ушул кирип келген жаңы жылыбыз менен баардык элибизди куттуктайбыз. Тынчылык, аманчылык, токсулук болсун. Ушундай жакшы күндөрдө жакшы ийгиликтерде жүрөлү. Ошону менен катар биздин ушул 2022 жыл биз үчүн Баткен облустук ооруканасы үчүн, ошонун ичинде хирургия бөлүмү үчүн жакшы жемиштүү күндөр да болду, оор күндөр да болду. Жогоруда чек арадагы окуялар боюнча
Misal ayıp kese yetişkendikler önce. Köptögön operasyonlar jasalıyordu. Misal, şol bizde detski jaş baldar kirurgiyası joktuğuna baylanıştı. Biz oşonu teliyeyiz. Oşol jaŋ kelgen oşol laparoskopik aparat menen köptögön jaş baldardın boorundagı ыйлакча эхнокок деп коебуз. Ошонун кичинекей мөмөлөрүнө алып атабыз. Бул аппарат менен алган себеби ошол жаш балдарга аз травма болот. Бул любой операциям травма болуп эсептелинет. Ошол мурдагы аппараттын жардамы менен болчу эмес. Азыр эми жаңы заманбап аппараттын жардамы менен операция кылынат, да? Операция кылып ошол кылынган жаш балдар тез кыймыл аракетке келип, тез айыгат да. Тез ушул больницадан чыгып кетет. Бул дагы болсо азыркы биздин медицинанын, кыргыз медицинасынын заман талабына жараша өнүгүп аткан. Аз ушул стационарларда аз жатып, тезине үйүнө чыгышка өбөлгөтүп атат да. Анан бар жалпы эле ушул Баткен областык бирлешим ооруканасында көптөгөн аппаратуралар келди. Жетишпеген. Мен бардык эле толук деп айтсан алысмын, бирок көптөгөн жетишпеген аппараттар келип, бул болсо дагы азыркы заман талабына жараша аппараттар, бул болсо дагы мед кызматкерлердин, ошол жерде иштеген дарыгерлердин кичине жардам берет. Ошол ооруду айыктырууга же дартты аныктоого ошол бардыгы мамлекеттин бюджетинен алынган ошол фармацевтик мекемесине каралган каражат менен ушу тендер аркылуу алынып келип атат. Көптөгөн демөөрчүлөр алып келип атат. Кече ошол чек арадагы окуялардан кийин мамлекет өзү баягы гуманитарный помощтор келип атат. Ошол эми учурдан пайдаланып кечеги ушул тажик-кыргыз чек арасындагы окуялардан кийин кыргызыбыздын күчтүү эл экенибизди биз дагы патриот катары өзүбүздүн жерибизге, мекенибизге патриот катары айтып коюшубуз керек. Бардык кыргыз элибизге ушул жамаатыбыздын баардык кыргыз элинин атынан, Баткен элинин атынан ыраазычылык билдирип коюбуз. Биримдүүлүгү үчүн, камкордугу үчүн. Канча биз мисалы четте калган жокпуз, Кыргызстан боюнча кайсы булуңбурчудан болсо жардам кылып турду. Мына өзү жетекчибиз, координаторубуз дагы айтып кетет. Баягы ошол мезгилде кыйналып аткан кезде ошо башка областтардан, региондордон дарыгерлер келип бизге жардам көрсөтүштү. Бул дагы болсо биздин ынтымагыбыз кыргыздын бийиктиги экенин көрсөттү. Жана айткандай эле 2022 жылдын соңунда мына ушул эмгегиңиздердин үзүрүн көрүп мамлекеттик сыйлыкка татып отурасыздар. Бул сыйлык дагы да болсо сиздердин бир жоопкерчилигиңиздерди арттырып, мындан аркы ишиңиздерге бир стимул берсе керек. Албетте, эми ар бир жаран, ар бир ушул кызматкер өзүнүн ишибиз менен мамлекеттин өнүгүшүнө жардам кылып атабыз. Эми башка жумуш колубуздан келбейт. Биздин өзүбүздүн тармак бар, ушу медицина боюнча элибиздин саламатын сактоого өз күчүбүздү, өз демибизди колубуздан келген жардамды көрсөтүп, мына канча окуялар болду. Мен ойлойм, ушул жогоруда арзы курсанач айтмакчы, бул бир эле жеке адамдын сыйлыгы эмес, бул ошол эмгек жамааттын баардыгы. Мен ушундан пайдаланып ушул хирургия бөлүмүнүн жамаатына, жалпы эле ушул областтык оорукананын жамаатына терең ыраазычылык билдирем. Себеби ошолор бар, ушундай жумуштар аткарылып, ошондон өзгөчөлөнүп эми мамлекеттик сыйлык алып отурганыма ыраазымын, сыймыктанам. Дарыгер катары ошол ар дайым ушундай ынтымакта болуп жүрөлү. Бул дагы болсо кайра дагы ушул ишибизде оор жүк түшөт эми сыйлык алгандан кийин. Кайра дагы иштейм деп түрткү берет, күч берет, дем берет дегендей. Ошол жакшы экен. Арзыбек Курсаналиевич, мына жана эфир башталганга чейин айтып калдыңыздар, соңку убактарда ушул мамлекеттик сыйлыктарды берүүдө, деги эле сыйлыктарды берүүдө медицина кызматкерлерине, анын ичинде ушул Баткендеги медицина кызматкерлерине мындай бир өзгөчө көңүл бурулганы байкалып жатат деп айтып калдыңыз. Анын себебин түшүндүрүп кетсеңиз, чын эле ушундай болуп атабы? Бул
Окуядан кийин өзүбүз Алма сактоо министрлиги министрибиз баш болуп Мунира Маршевна келип, ошо областтын аймагында, ошо жер-жерлерде, ошо алыскы кулумду Лейлек Баткен жергесинде бардык жерди кыдырып көрүп, анан чындыгында биздин түйшүктү, анан биздин кылып аткан жумуштарыбызды абдан баалап көрүп, анан жылдын аягында ошол событиядан кийин, окуядан кийин дагы биздин активдүү алып барган патриот жигиттерибизге өзүнүн арда кыраматасын ушундай эле саламат сактоонун төш белгиси менен сыйлады. Жылдын жыйынтыгы боюнча делечи. Бул эми мындайча айтканда биздин саламат сактоо министрлиги ушул колдоосу приоритеттүү Баткен областына биринчи деңгээлде колдоо болуп жатат. Анан азыр өзүңүздөр билгендей ушул Самаркандек жалпы дарыгер практикалык борборунун материалдык техникалык базасын күчөтүү максатында азыр жаңы заманбап оорукана салынып атат. Бул дагы болсо ошол жердеги медицина кызматкерлерге биринчиден шарт түзүү, экинчиден элге сапаттуу медицина көрсөтүү боюнча бул мамлекеттин камкордугуна абдан чоң иш башталып жатат да. Ал эми ошол биз областтын аймагындагы бардык мекемелердин материалдык техникалык базасын чыңдоого мен ойлойм быйылкы жылы мамлекет тарабынан абдан чоң бир камкордук алып, чоң иш алып баралы депчи. Анан сиз айтып аткандай бир эле бул саламат сактоо министрлиги эмес, бул мамлекет тарабынан колдоого абдан болдук. Себеп дегенде мына ким сиз алып отурат, мен алып отурам, кан борборунун жетекчиси алып отурат. Анан Бишкек шаарына барсак, Бишкек шаарында ушу травматология бөлүмүнүн башчысы, нейротравма бөлүмүнүн башчысы, мындайча айтканда бир эле Баткен облусу эмес, ошол республикалык деңгээлдеги ооруканалардын башчысы дагы көптөгөн дарыгерлер алып отурат да. Мындайча айтканда медицина кызматкерлери ушул мамлекет тарабынан камкордугуна абдан чоң көңүл бурулуп атат деген ниетти айткым келип атат. Бул баягы кошумчалап келсек, баягы соңку буга чейинки бир эки жыл мурдагы өлкөдө жалпы эле дүйнөдө болгон пандемиядан кийин дагы биз мисалы жөнөкөй жарандарды эле жалпы коомчулук ушул медицина кызматкерлерине бир өзгөчө баалап, алардын ушунчалык бир эме кесиптин бир жоопкерчиликтүүлүгүн, оорчулугун ошондой бир байкап сезбедик беле? Балким ошондон кийин деле ушундай бир колдоолор болуп атты окшойт. Албетте, сөзсүз. Мына бир эле жөнөкөй биз ошол окуяларда элдин баары Баткен шаарында жок болчу, эч ким жок болчу, бир гана ошол күч структуралары, анан биз оорукананын кызматкерлери, медицина кызматкерлери, биз 103 кызматкери ошол подвалда иш алып бардык да. Бардык бөлүмдөр ошол подвалда жатып, ошол жерде түнөп, анан кыздар эч бир командасыз эч жака кеткен жок. Бул ал эми ошол областтык ооруканада бардык бөлүмдөрдө түн күндөй ошол жерде болушту. Анан кошумча биз Ош, Жалал Абад, бул жерден Ноокат, Кызыке, Кадам жерден 100 жакын дарыгер келип туруп, ушул областтык ооруканада түнөп, ошол жерде смена менен алмашып, ушул дарыгерлер иштеп атты да. Мындайча айтканда эч ким эч жака кеткен жок да. Бул ар бир ушул медицина кызматкер бул патриоттуулугу, анан бул элге болгон күйүмдүүлүгү да. Себеп дегенде бул ар бир дарыгердин жүрөгүндө ушул мекенчил жанакы ушу Баткен эли үчүн күйгөн дарыгерлерди баалап, мындан ары дагы бул бааланбаган кызматкерлер сөзсүз бааланат деген ниетти айткым келет да. Ал үчүн жетекчи катары сиздер аракет кылып, сөзсүз түрдө. Себеп дегенде бул эми бир канча топ жылдан бери келе атабыз да. Анан бул окуялар эми мындан ары кайталанбасын, тынчтык болсун деп бекеринен айтпай атабыз да. Биздин ниетибиз эле ошол да. Ар бир үйдө ушул балдарыбыз аман эсен болсун депчи. А бирок ушул келген жарат алып келгендерди биз сөзсүз түрдө бул алтын убакытта булчу. Аны эч бир нерсе менен алмаштырып болбойт да. Биринчи келген орун ошо канын токтотуп, нормализовать этип, стабилдештирип, мына ушул акимсейиштердин колдорунан канчалаган жарандар, канчалаган солдаттар, аскер кызматкерлери, жөнөкөй жарандар биринчи убакытта алтын убакытта баягы операциялар жасалды да. Анан стабилдештиргенде анан биз ошо самолет аркылуу Бишкек шаарына жөнөтүп, ал жерден баягы экинчи, үчүнчү этаптагы операциялар жасалды да. Мындайча айтканда адам өмүрүн сактаган бир топ ийгиликтер бар. Ал эми ошол былтыркы 2021 окуяда ушул Көкташ айылында болуп калдык биз. Ошол жердеги жана Головнойдо абдан чоң атышуулар болду. Ошол жерде тез жардам унаалары менен туруп биздин тез жардам кызматкерлери
инструктаж өтүп абдан жакшы жолго коюлган болчу, ошолор так кайсыл жерден алып кетүү, кайсыл жерде жарат бар, мындайча айтканда жакшы иш алып бардык да, мен ойлойм ушул биздин жер-жерлердеги жанакы ФАП, ГИСФ-дагы медицина кызматкерлери дагы карап турбасын, ошол жеринде да жардам көрсөтүп жүрдү да. Жапа тырмак жалпы иш болду. Сөзсүз түрдө. Бул жерде Самаркандагы жалпы дарыгерлер практикалык борбордун эмгек жабанты дагычы. Ооруканадан чыгып кетсе да дагы башка жакын жерлерде медициналык жардам көрсөтүлүп турду да. Бул жана сиз айтып аткандай биздин жалпы жамааттын эмгеги ушул бүгүнкү күндө ушундай бааланып отурат. Сонун рахмат. Абдилаким Сейитович жана Арзыбек Курсаналиевич айтпадыбы, элдин кандай гана учур болбосун, кооптуу учур болсо дагы башка жарандар жок, же болбосо башка өкүлдөр жок, медицина кызматкерлери иш ордунда. Деги эле кандай гана учур болбосун, иш ордунда. Демек ушул медицина тармагы, дарыгерлик бул сиз тандап алган ушундай бир түйшүктүү кесипти жөнүндө сиз эмне айтар элеңиз? Бул үчүн өкүнбөйсүзбү? Мисалы, сиз деле балким ар бир эле жаран мен деле коопсуз жакта болсом болмок деген ой болушу мүмкүн балким да. Сиз болсо ал жерде жарандардын өмүрү менен алып урушуп атасыз, эмгектенип атасыз. Ошол учурларда ой келген жокпу негизи эле? Жок, андай болбойт эми. Себеби биз өзүбүз жүрөгүбүздөн тандап алганбыз. Эми ушул гана жумуш оорубуздан келет. Ошого жогоруда айткандай, ушул жумуш менен мамлекеттин өнүгүшүнө жардам кылабыз. Анан чынында кечээ эмеканда Арзыбек Курсаналиевич айтмакчы, ушул жалпы медицина кызматкерлер батырдыгын көрсөттү, айкөлдүгүн көрсөттү, ошол жерде патриоттуулукту көрсөттү. Ошол келген жарандарлар 100-чү служба биздин скорый помощь ушул жарандарды аскер кызматкерлерин жараталгандарды ушул жерден ташып алып келе жатты, военныйлер алып келе жатты. Ал жерде ошол тополонго өзүбүздү алдырбай ошолор менен кошо ыйласак да, ичибизде ыйлап, жүрөгүбүз кысылса да ичибизде кысылып билдирип, бирок эми биз дарыгер катары эми кошо ичибизде сыздап турдук. Патриоттулугу деген ушул баягы Азыр Кусунаш айтмакчы, бир дагы медицина кызматкер үйүнө кеткен жок. Ошол наоборот, ошол региондон башка областтардан кийин дарыгерлер менен кошо күзөт немесин түзүп алып, ошол күзөттө ким болсо ошо баардыгы иштеп атты. Биринчи келген жарадарларга ушул Баткен областтык киргизчилик ооруканасынын жамааты баардыгы ал жерде хирург, эми хирургтар, травматологдор, анестезиологдор баардыгы операциондо болдук. Анан башка терапевт, башка тармактагы медицина кызматкерлери, гинекологдор, терапевттер, башка дарыгерлер жок, биздин колубуздан келбейт деп ошолорда жапа тырмак баардыгы биригип ошол келген жараталган аскерлерди сортировка кылып, аларга жардам кылып, рентген кылдырып, бизге жардам кылып операциондо алып чыгып атты. Биринчи келген ошол 3 жаранды биз өзүбүз операция кылып 3 аскерди аман алып калдык. Мына жогоруда айтмакчы, бизге ошол 2014 жылдан бери келген аскерлер жараталган өзүн жарандар бир дагы жоготуу болгон жок. Мисалы өткөн 2018 жылы Арзыбек Курсунович максатта баягындай чек ара тополоң болуп биз Исфанада жардам бардык операция. Ошол жерде 3 оор абалдагы жарандарга ошол ок тийген эме кылган операция жасап, аларды 2 күндөн кийин Бишкекке Баткенге алып келип, биздин аэропорттон Бишкекке учурдук. Кече дагы ошол жапа тырмак баардыгы иштешип эме кылып атканда, анан Оштон, Жалалабаддан, Ноокаттан, Кызыкайдан бизге жакын биздин райондор Кызыкай менен Кадамжай убагында келип бизге ошол жардам кылып, корубузга кол болуп, путубузга пут болуп жардам кылып аттылар да. Анан келгенден кийин местный врачтар, ушул жердеги өздүк врачтар ылдыйга түшүп сортировка менен эме кылдык. Анан калган келген дарыгерлер операционго бөлүп берип койдук. Ар ким өзүнүн ишини, жумушун аткарып атты да. Бул дагы болсо ошол мурдагылардан сабак алып кичине үйрөнүп калдык демекчи. Арзыбек Курсунович айтмакчы, эми тынчтык болсун, мындай кайталанбасын. Бул дагы кечээ ошол окуяда ушул
cemaatimdin arasında cürüp men şunçalık razılığımdı etip keten şu Batken ulası cemaatin degile bardık şu Batken'de şu keçe kaçışkan medisyen kızmatkilerin bardığını daha önce 50 o şu yerde kelgendir jardan berip dargelerge jarat algandardı ıldığa öydüğü taşıp atıştı da bizim zdaniya жетишпегенине байланыштуу тезинен баягы жарат алып келгендерди операция кылып өзүнө келтирип кишине жеңилдетип Ош Бишкекке жакыныраак районго кадам жайга кызыга которуп аттык. Бул дагы ушул ынтымактын бир немесинен чыгып даже ушул биз дагы быйыл өзгөчө башкача окуя болду, чоң окуя болду. Баягы Баткен шаарына снаряд баганда ок дары түшөт деп эч ким күткөн жок. Даже биз мурдагыдай көрүп эле үйдөн чыгып биз ал жакта жарат алган аскерлер менен күрөшүп жүрөбүз, үйдөгү бала чакабыз эсибизден чыгып калды. Мен действительно өзүм бала чакам эсимден чыгып калып баягы зоно снаряд түшкөндөн кийин анан алар кокуй деп зоно кылгандан кийин баягы эстеп кетип кээ бир мага окшогон врачтар көп эле ошол баягы бала чакасы үйүндө калып анан тууган уруктары менен башка жакка эвакуация болду. Чынында азбек кусунаевич айтмакчы бул жерде военныйлер силерде баягында журналисттер калды медиктер калды башка элибиз баардыгы башка кызматтагы мөмөлөр баардыгы эвакуация болуп кетилди эч ким күткөн жок даже Баткен шаарына ушундай ок дары түшөт жарылдырылат канча жоготулат деп ошол албетте мындай окуяда эмгектенгендердин баягы эмгегин баалабай коюуга болбойт мен ойлойм сиздер ошол медицина тармагы татыктуу сыйлык алдыңыздар деп эми Арзыбек Курсанович мына өткөн жылы мурда жылы ошо облуска өзгөчө макам берилип анан өткөн 2022 жылдан бери бир катар мамлекеттик кызматтар ошол облус тургундары үчүн акысыз же болбосо бир жеңилдетилген пайызда көрсөтүлүп атпадыбы анан медицина тармагында дагы ушул бир катар кызматтар акысыз берилип жатканы боюнча маалыматтар айтылган бүгүнкү күндө алар кандай болуп жатат дагы эле ошол улантылуудабы абдан жакшы суроо бердиңиз муну дагы элге дагы бир маалымат катары берип коеюн ушул кыргыз республикасынын президентинин ушул 86 жарлыгын алкагында өзгөчө макамдын элге жеңилдетилген ушул медициналык жардамды жеңилдетүү максатында рентген ушул флюорография УЗИ ошондой эле калнаэсеглис деп коет санепт көзөмөл борборун ошолорду жеңилдетүү боюнча ошондой эле рентген УЗИ флюорография көкүрөктүн флюорографиясы бул толук кандуу акысыз себеп дегенде ушул жер жерлерде областтын тургундарына бул болсо да абдан чоң мындайча айтканда жардам болот себеп дегенде биз азыр областтык үй бүлөлүк медицина борборуна жаңы заманбап УЗИ аппаратын алдык провон тарабынан бейөкмөттүк уюмдар тарабынан жаңы цифровый рентген келип түштү буюрса аны установкага ишке киргизсек ушул жарлыктын алкагында ушул Баткен шаарынын жана райондун калкына биз акысыз жанакы өзү областтык үй бүлөлүк медицина борборунун деңгээлинде ушундай жардам көрсөтө алабыз да анан жаңы ушул жарлыктын алкагында ушул Элек, Сүрүктүү, Кулумдуу баардык областтын аймагында саламаттык сактоо мекемелеринде толук кандуу ушул система иштеп жатат да эгерде жарандар кайсыл убакта болбосун кайсыл учурда болбосун өз ошол жериндеги ооруканалардан ушул кызматты акысыз алса болот да анан бул жарлыктын алкагында дагы мисалы жер жерлерде ушул быйылкы жылга дагы ушул материал техникалык базаны чыңдоо боюнча да бир топ тапшырма берилген мен ойлойм ушул жарлыктын алкагында биз ушул үч кызматты толук кандуу көрсөтө алабыз депчи мындан сырткары берейин дегеним ушул жарандарга сапаттуу медициналык кызмат көрсөтүүдө соңку убактарда айтып атпайсызбы заманбап жабдуулар менен камсыздалып жатат деп мисалы баса белгилеп кете аласызбы балким буга чейин ал аппараттын жоктугунан жарандар Ош Бишкекке барууга туура келип калган учурлар болду да азыр мына ошондой кызматтар аякка баруунун кереги жок бул Баткенде гана көрсөтүлүп жаткандар боюнча бир мисал келтирип айта аласызбы сөзсүз түрдө себеп дегенде жанакы биздин лор комбайн деп коет биздин ошол лор комбайнда кулак мурун тамак диагностикасы жаңы заманбап аппаратура ошондой эле ушул пор деген проект бар ошол проекттин алкагында биз лабораторияны бир топ чыңдап алып атабыз мисалы кээ бирки түшүнбөгөн жарандар же болбосо биздин
Маалыматы жок чарандыра. Маалыматы жок, багы частныйлардын сапаттуу дейт, жок, бирок андай эмес. Биздин өзүнүн ооруканадагы аппаратуралар деле, лабораториялык аппаратуралар баары жаңы. Ал эми сиз айтып атканда Ошко Бишкекке деген, бирок биздин деңгээл биринчи деңгээлдеги оорукана болгондуктан, биз Ош шаарына жанагы онкологиялык ооруларды жөнөткөнгө, кээбирки жанагы кожный өзгөчө ооруларды жөнөткөнгө сөзсүз түрдө Ош шаарына жөнөтүш керек, себеп дегенде экинчи деңгээл, ал эми үчүнчү деңгээл Бишкек шаарына жөнөткөнгө. Кээбирки ооруларды жанагы эне жана баланы коргоо боюнча биздин приоритеттүү максатыбыз, ошондуктан кээбирки аялдарды ушул саламат сактоо министрлигинде экинчи деңгээлге которуу деген бар, ошондуктан биз кээбирки аялдарды ушул Бишкек Ош шаарына которобуз да. А негизинен көбүнчө бул жакта эле кызмат. Ооба, бизде деле операция болот. Мына жогоруда айтып кеттим, аким сөзчүлөр бул жерде бир топ жылдан бери лапароскопик операцияларды жасап, анан бирок биз мындан ары күчөтүш үчүн биз бир топ жылдан бери ушул областтык оорукананын жаңы заманбап куралы деген бир топ жылдан бери ниет кылып ушул өлкө башчысына чейин, ушул өкмөт башчысына бир топ жылдардан бери сунуш берип келебиз. Мен ойлойм, ушул жаңы оорукана курулса, жана сиз айтып аткан маселелердин бир тобу чечилмек да. Биздин негизги эле максатыбыз ушул элге сапаттуу медициналык жардам көрсөтүү, ошол Ош Бишкек шаарына оорукерчилик түшпөй, ушул канча акча сарптабай эле ушул биздин областтык оорукананын деңгээлинде дарыланса, ошол жерде жана сиз айтып аткандай аппаратуралар орнотсот деген ниеттер бар. Ал эми жана сиз айткандай компьютерный томография боюнча ушу келечекте иш алып барышыбыз керек. Анан гемодиализ боюнча областтык ооруканага ушу 2-3 аппарат гемодиализди, компьютерный томографияны ушул заман талабына жооп берген аппаратураны койсок, биз жанагы бейтаптарды Ош, андан ары Бишкек шаарына болтурбоого аракет жасайт элек. Азыркы учурда ушу оорукананын материалдык техникалык базасы жаман эмес, бирок мындан ары дагы жакшарып түзгөнгө биз муну бел байлап бул жылы да план кылып атасыздар, буюрса жыл сайын ушу пландаштырып келебиз. Эми бул өкмөт тарабынан чечилип турган маселе, пландаштырып жатабыз. Азыркы күндө ушул негизги эле ушул жана приоритеттүү багыт боюнча иш алып барып жатабыз. Мен ойлойм, ушул 23 жылда биздин саламат сактоо тармагында дагы бир топ жемиштүү жылдар болот деп ишенирабыз. Буюрса, биз да ишенели. Абдилла Кемсеевич, азыр биякта Арзыбек Курсаналиевич ошол заманбап жабдуулар менен боюнча маалымат берип өттү. Ал эми ошол эле учурда кызматкерлерди, медицина кызматкерлеринин ошол билим сапатын, тажрыйбасын өстүрүүдө дагы жыл сайын бир аракеттер болуп, атайын окутуулар болуп, тажрыйба алмашуулар дагы жүрүп келеби? Анан анткени сиз буга чейин бир топ ийгиликтерге да токтолуп кеттиңиз да, анын дагы себеби болсо керек. Ооба. Албетте. Жакшы суроо болду. Эми кадр мурда эми кадр ришатсе деп баягында эме болуп жүрдү. Азыр деле ушул кадр маселеси могу чет жакта биздин баягы алыс жактагы райондордо, мына областтарда Арзыбек Курсанович өзү билет, көп жерлерде кичине жетишсиз десептенет. Себеби ушул баягы шарттардын жоктугунан, баягы ошол маалда штаттардын жоктугунан ошентип калган да. Эми буюрса жогоруда айтып кеткендей ушул жаңы областтык оорукананын имараты курулуп, ошо жерге баягы штаттар мемелер ачылса, мен ойлойм көптөгөн жаш кадрлар келип неме кылат го деп. Бирок биз ушул азыр колубузда бар кадрларды сактап калышыбыз керек. Себеби мына мен Арзыбек Курсанович экөөбүз ушул медак кыргыз мамлекеттик медицина академиясында Баткен областында ассистентпиз. Ошол бизге келген ординаторлор, жаш кадрлар, эми ординатураны бүткөндөр, анан практикада жүргөндөр ушул бизге келип, биз ал үйрөтүп ушул бардыгы ошол келген ординаторлор эмелер ушул Баткен областынын жарандары. Ошол студенттер ошол жактан баягы кыргыз саламат сактоо министринин буйругу менен ушул ким кайсы жерде төрөлгөн болсо ушул кичи мекенине барып практика өтүүгө ошондой шарт түзүлгөн да. Ошол келип көптөгөн эме болуп кетет. Анын бүткөндөрү бизде иштеп атат, алдылары иштеп бүтүп үйрөнүп бизден кайра башка жака кетип калгандар бар. Ошого биз ойлойбуз, ошол жаш кадрларды да ойлосок, анан да өстүрүү окуу боюнча мына менин оюмча иштер жүрүп атат.
Эми мурда биз ошол Тивер шаарына барып хирургтар окуп келгенбиз. Андан кийин Бишкектин Россияга барып башка тармакта кадрлар окуп келип атат. Кече пандемия болгондо дисин эч жака чыгылбай онлайн эми медицина ушундай да постоянно окуп турушубуз керек. Анан ошонун себебинен пандемияда болду. Онлайн түрүндө окудук. Азыр ошол эми özünün tertibi, özünün uğağı var. Uşanım en her bir medisyen hizmetkar, dergir. Özünün uğağı gelgende oşul ünlemesinin önüktürüşü için, bilimini önüktürüşü için. Oşko, Cebişkek'e bar okup gülüyor. Rusya'ya kabar soğulur. Bizge daha oşul barışka, şu pütofkalar nemeler kese daha acak soğulur dedi. Hoşum çalak kıtayım mı? Albette. Bu tırkıcılı ne gizli Salma Saktor Ministerliğe, şu Rusya Federasyonu'nun gelişimde жыл сайын биз акушер-гинеколог, реаниматолог, неонатолог ушул эң приоритет болгон 3 кесиптин дарыгерлерин жыл сайын Москва шаарында окутабыз да. Былтыр дагы 22-нчи жылы биздин Баткен облусунан 5 дарыгер ушул жеринде барып, Москвада ушул өзүнүн билимин өркүндөтүп келишти да. Анан кээ бирки дарыгерлерибиз Москвадан ары Турция мамлекетине, араб өлкөлөрүнө, жолу Европа өлкөлөрүнө чыккан жеке дарыгерлер деле бар. Бирок негизинен бул мындай өзүнүн билимин өркүндөтүү ушул боюнча негизинен Ош жана Бишкек шаарындагы бизде кайра даярдоо институту бар. Ошол жерде толук кандай окутулуп жүрөт. Бирок чет өлкөлөрдө биздин дарыгерлер окуп келип да ишке коюлган да. Жыл сайын ушул Россия Федерациясында окутулат. Жакшы экен, рахмат. Анда биздин баягы убактыбыз дагы соңуна чыгып баратат. Ошондуктан мен силерге соңку бир эркин микрофон бергим келип турат. Анткени ушул 2023 жылга коюлган пландар дегиле балким жалпы телекөрүүчүлөргө кайрылуу же болбосо жаңы жылды куттуктоо дегиле ушул эркин микрофон болсун. Анда Аржыбек Курсаналиевич. Биринчиден урматтуу Баткен облусунун шаардын эли şu kirip gelgen jaŋa 2023 yılı menen çın jürekten kuttuktaymın. Bu yılda men öylemi şu tınçtık, bir gana tınçtık bolsun kalayız. Oşunda öyle bizdin oblastın önüp üstünü bir top öbürgü jakşı bir yıllardan biri olsun deyiz. Oşunda öyle biz Salamat Saktoo jaatında bir top ilgiliklerde aldına koygon maksattarızı işke aşkanga Kuday Taalam nasip etkenge suranabız. Oşondan элде биринчиден ошо медицина кызматкер болгондуктан биринчи кезекте ден соолукта болсун, ар бир эл оорубасын. Азыр мына грипп сезон, андан кийин ошол мына катуу үшүп жүрөт деген баа бар. Ошондуктан тынч аман баардыгыбызга ушул областтын аймагында тынчтык болсуна тилеп кетет элем. Орус аркоодуна алыс болгой элем. Анан кийин ошол биздин ушул медицина кызматкерине бир топ ийгиликтерди жаратып ушул жана сайт уткандай патриот дарыгерлерибиздин эмгеги бааланып мен ойлойм ушундай сыйлыктарга татыктуу болушуна мен дагы тилектешмин. Рахмат чоң, биз дагы тилектешпиз. Анда Абдилакин Сейитович, сизге жыйынтыктоочу сөз. Мен дагы учурдан пайдаланып ушул жаңы кирип келген жаңы жыл баардык эл кыргыз эли үчүн, анын ичинде ушу Баткен облусунун эли үчүн жакшы тынчылыктын, молчулуктун, ийгиликтин жылы болсун. Анын ичинде ошол саламаттык сактоо тармагы өнүксүн. Бизге да ошол көптөгөн жаш кадрлар келип, ошол жогоруда айтылган ооруканабыз жаңы имараты курулсун. Ошонун баарын тилейбиз. Анан учурдан пайдаланып ушул Баткен областык областында иштеп жаткан баардык медкызматкерлерге ушул түшүгүнө ийгиликтер болсун. Ар дайым ушул тынчылыкта эле элибиздин саламаттыгын сактап жакшы иштерди алып бара бербей эле. Көп ушул жылдары бизде да алдыбызга койгон көп максаттар бар. Ошол максаттарыбыз орундалсын. Ушу элибиз менен бирге ушул тынчылыкта ушул Баткен областы өнүгүп, анын ичинде ушул саламат сактоо тармагы да өнүгүп, ушул саламат сактоо тармагында иштеген медкызматкерлерге жакшы шарттар, жакшы немелер каралсын. Ушул баардыгы
көптөгөн мамлекеттик сыйлыктарга, башка сыйлыктарга татыктуу бардыгы ушул бардыгына сыйлык татыктуу ошон үчүн өз кезегинде алат. Мен дагы тилектешмин ушул башка эмгек жамааттагы мед кызматкерлер алышына. Тилектешпиз. Биз дагы тилектешпиз. Рахмат сиздерге атайын убактыңыздарды бөлүп ушул жыл жаңырган жылдын башында келип биз менен маек куруп бергениңиздер үчүн ыраазычылык. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. 2023 жылы ушул алдына койгон максат пландарыңыздар орундалсын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүнкү программада 2022 жылдын соңунда ушул мамлекеттик сыйлыктарга татыган Баткен облусунун саламаттык сактоо тармагынын өкүлдөрүн чакырганбыз. Такырга айтканда Кыргыз Республикасынын президентинин ардак грамотасына татыган Баткен облустук ооруканасынын хирургия бөлүмүнүн башчысы Абдуллаев Абдилаким Сейитович жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын президентинин ардак грамотасынын ээси Баткен облустук үй-бүлөлүк медициналык борборунун директору Курсаналиев Бөрбеков Арзыбек Курсаналиевичтер болду. Ал эми берүүнү мен Мингүл Көчөрова алып бардым. Сиздер менен коштошомун. Кийинки берүүлөргө чейин ден соолукта болуңуздар, аман туруңуздар.